Урматтуу биздин райондун жашоочулары, бүгүн 1-май эл аралык эмгектин майрамы деп мурун парадтан басып, ушундай жакшы күндөрдү өткөрчү элек. Ошол күндөрдү эскерип, бүгүн эмгек майрамы деп Кочкор тазалык ишканасы райондун борборуна жашылдандыруу, көрктөндүрүү иштерин жүргүзүп аткан акимчиликтен, айыл өкмөттөн жана биздин өзүбүздүн кызматкерлер келип, бүгүн эмгек майрамын ушул жерден өткөрүп атабыз. Бүгүнкү 1-май майрамыңар менен жалпы элимди, жалпы журтумду, Кыргызстандын эмгекчи элдерин баарын куттуктаймын. Биздин татынакай убакта ушул майрам шаан шөкөт менен жакшынакай өтчү эле. Эми мындан ары бала бакыра аман болсун, ден соолуктуу болсун, майрамды дайыма майрамдап жүрөлү. Могу эл журтубуз дагы тынччылык болсун, жаман жуман оорудан Кудайым өзү сактасын. Аман болгула, ден соолуктуу болгула, айланайындар. Бүгүнкү баарыңыздарды майрамыңыздар менен куттуктайбыз. 1-май эмгекчилердин күнү деп ушул майрамдап келчү элек. Бүгүн мына ошол эмгекчилердин күнүнө карата биз дагы Кочкордун борборунда жасалган газондорубузга гүл тигүү менен баштадык. Урматтуу жердештер, Кочкор районунун меймандары, бүгүнкү эмгек майрамы менен чын жүрөгүмдөн куттуктайм. Дыйкандарыбыз, фермерлерибиз жапка тырмак иштешип, өзүлөрүнүн жумуштарын кылып атат. Айыл чарба жумуштары өзүнүн нугунда жүрүп атат. Буюрса, баардыгы жакшы. Мына суу да кенен, аба ырайыбыз да жакшы болуп атат. Бүгүн болсо мына ушу Кочкор айылынын чоң ортосуна гүлдөрдү тигип, дагы бир жакшы самалыкты кылып атабыз.